Москвадагы мекендештерге жарыя. Казакстанга кирди чыкты жасоо керек болсо, айдоочулук тажрыйбасы жогору Абдулазизге кайрылыңыз. Жолго чыгаар алдында кара тизмеде бар жогу экениңизди акысыз текшерип берет. Эң башкысы без пересетка, без посредниксиз. 7 орундуу Альфард унаа менен Казакстанга алып барып келет. Күн сайын проспект Мирадан жолго чыгылат. Кенен маалымат алып, жолго камынуу үчүн Абдулазизге чалыңыз. 89 77 873 50 80. Россиянын Санкт-Петербург жана Казан шаарларында Кыргызстандын башкы консулдуктары ачылат. Бул тууралуу Коммерсант басылмасы жазды. Анда Россия өкмөтү Кыргызстандын аталган эки шаарга өкүлчүлүктөрдү ачуу боюнча сунушун кабыл алгандыгы белгиленген. Тиешелүү буйрукка өкмөт башчы Михаил Мишустин кол койгону айтылды. Маалыматта Кыргызстандын Санкт-Петербург шаарында ачылган башкы консулдугу Карелия Республикасы, Коми Республикасы, Архангельск, Вологодск, Калининград, Ленинград, Мурманск, Новгород, Псков облустары жана Петербург шаарын камтай тургандыгы жазылган. Ал эми Казанда ачыла турган консулдук Башкыртстан, Мари Эл Республикасы, Татарстан, Удмуртия, Чувашия республикаларындагы жана Ульяновск облусундагы кыргызстандыктарды тейлейт. Булак Спутник кежи. Келечекте зарылчылык жаралса, майда чүйдөсүнө чейин айтып берем. Атамбаев экс-президенттердин жолугушуусу тууралуу үн катты. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаев Кыргызстандын азыркы президенти Садыр Жапаров менен мурдагы өлкө башчыларынын жолугушуусу тууралуу Фейсбуктагы баракчасы аркылуу билдирүү жасады. Ал жолугушуу болгонун ырастап, бирок ага экс-президенттер менен эмес, Жапаров жана Ташиев менен жолугушуу болот деп айтылганын билдирди. Акыркы окуяларга жана мекендештердин суроолоруна байланыштуу мен төмөндөгүлөрдү айткым келет. Экстердин жолугушуусу болду. Ооба, мен да ал жакта болуп калдым. Болуп калдым дегеним мага жолугушууда мурдагы президенттердин кимдир бирөөсү келери тууралуу айтылган эмес. Мага президент Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев менен жолугушууга чакырып жатышканы, анда эркин киши катары тең ата сүйлөшүп, эски таарынычтарды унуталы деп айтылган. Мен жакшылыкты унутпайм. Ошондуктан Испаниянын элчиси менен виза тууралуу алдын ала пландалган жолугушууну да жылдырдым. Сиздер билгендей, мени дарыланууга өкмөт башчы Педро Санчес чакырган. Ал үчүн ага чоң рахмат. Мен дагы өлкөдөгү тынчтык жана биримдик үчүнмүн. Ал тууралуу айттым. Президент Жапаровдун ак ниет ойлорун баалайм. Бирок жолугушуунун аягында мен эч ким менен коштошпой, англисче чыгып кетүүгө аргасыз болгон жагдай түзүлдү. Келечекте зарылчылык жаралса, албетте майда чүйдөсүнө чейин айтып берем. Өлкөбүздө тынчтык жана ынтымакты орнотуу менен Бакеевди Кыргызстанга алып келүү эки башка нерсе. Аларды бирдей көрүү башка жыйынтыкка алып келет. Өтө көп кан төгүлүп, көп нерсе унутулбашы керек жана мүмкүн эмес. Албетте күнөөлүүлөр жоопко тартылышы зарыл. Биринчиден, каза болгондордун туугандары кечириши керек. Президент Садыр Жапаров менин айткандарымды угуп, туура чечим кабыл алат деп ишенем, деди Атамбаев. Эске салсак, Садыр Жапаров мурдагы президенттер менен жолугушканын жана алар бири-бирин кечиргенин 18 февралда Фейсбуктагы баракчасы аркылуу билдирген. Булак Супер кежи. Бишкекте өлтүрүлгөн эне жана балдары лейлекте жерге берилди. Бишкек шаарында мыкачылык менен өлтүрүлгөн эне жана балдары акыркы сапарга узатылды. Бул тууралуу Супер кежи порталына өздүк булактар билдирди. Кабарлангандай, кечээ 18 февралда 50 жаштагы аял уулу жана кызы менен Разаков шаарынын Чимген айылында жерге берилген. Акыркы сапарга узатуу зыйнаты саат 16:00 өткөрүлгөн. Эскерте кетсек, 16 февралда Бишкек шаарында энеси эки баласы менен киши колдуу болуп өлтүрүлгөн. Аталган кылмышка шектелип 1986 жылы туулган Жаран Баткен облусунун Кадамжай районунун тургуну өзүнүн үйүнөн кармалган. Аталган факты боюнча кылмыш жаза кодексинин адам өлтүрүү боюнча кылмыш иши козголгон. Шектүү мамлекеттик күзөт кызматында 15 жыл эмгектенген. Ал Баткен бир мандаттуу округунан жогорку кеңештин депутаттыгына талапкер да болгон. 18 февралда Бишкектин Сверлов райондук соту аны 2 айга камакка алды. Булак Супер кежи. Туркияда 12 күндө 6000 жер титирөө болду. Туркияда 6 февралдагы адам өмүрүн алган жер титирөөдөн кийин болгон жер титирөөлөрдүн саны 6000ден ашты. Бул тууралуу өлкөнүн өкмөтүнө караштуу өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу жана кесепеттерин жоюу департаменти билдирди.
6 февралдан бери жер титирөөлөрдүн саны 6040 ашты. Кадимки убакта Туркияда мындай сандагы жер титирөө 4 айдан бери катталып келет, деди бөлүм башчысы Орхан Татар. Анын айтымында бир автер селкөнүүнүн күчү 6,6 балл, 40ка жакыны 5-6 балл, дагы 436сы 4-5 балга жеткен. Эскерте кетсек, 6 февралда Туркияда күчү 7 балдан ашкан 2 жер титирөө болгон. Жергиликтүү убакыт боюнча саат 4:17де 7,7 жана 13:24 7,6. Президент Режеп Тайип Эрдоган Туркияда табигый кырсыктын курмандыктарына 7 күндүк улуттук каза күтүү жарыялады. Туркиянын улуттук желектери өлкө боюнча жарым ылдый түшүрүлдү. Булак Назар Ньюс Кежи. Кыргызстанда Туркиядагы жер титирөөдөн жабыркагандарга жардам катары 44 миллион сомдон ашык акча топтолду. Бул тууралуу Кыргызстандын Туркиядагы элчилигинен кабарлашты. Маалыматка караганда, өлкөдө жардам чогултуу улантылып жатат. Кыргызстандын жарандары 44 миллион 701 миң сом жана 14 400 рубль топтошту деп айтылат маалыматта. Кыргызстандын куткаруучулары урандылардын алдынан адамдарды куткарууга жардам берип жатышат. Жер титирөөдөн каза болгондордун саны 39 672 адамга жетти. Булак Назар Ньюс Кежи.